Өзгөн шаарында таксисттердин ортосунда мушташ чыгып, жабыркагандар милиция кызматкерлерине кайрылышты. Күбөлөрдүн айтымында, окуя бүгүн, 26-октябрда, түшкө жуук Өзгөн шаарынан Бишкекти каттай турган таксисттер токтоочу жайда болгон. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын билдирүүсү боюнча эки тарап тең Өзгөн райондук ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылды. Учурда беш адам сурак берип жатышат. Таксисттердин урушуна кар тарталашуу себеп болгону айтылууда. Бул уруштан эки адам сабалып, аларды ажыратууга аракет кылган аялдын тиши сынган. Булак Турмуш KG.